Ыйлат, ыйлат. Урматтуу кыргыз элим, мына ушундай кичинекей тырмактай болгон балдар талаада калышты. Мына үйүн бекитип, сот аткаруучулар чыгарып, үйүнүн сыртынан кулп салып кетишти. Мына Нарын шаарынын Ат Башы Ачак айылына караштуу айылда, Сары Көө Наркеев Имангазы көчөсүндө мондай тырмактай болгон балдар менен талаада калды. Мына бул жакта кошуналар келип, ошол ушул тууралуу чечели деп ушул жакта кайрылып жатабыз. Мыйзам иштебей атат. Мына ушуну чечип бериңиздер. Мына балдары беш баласы менен талаада калды. Байкуштардын курсактары ачка. Мына уже саат деген кечки саат 6 болуп, 5-6 болуп калды. Кечинде булар каяка барышат? Айтып койду.